Арыбаңыздар, туугандар, амансыздарбы? Сиздер Кыргыз Тайм YouTube каналын көрүп жатасыздар. Экрандан алсабай туруңуздар. Жылкы сүйүүчүлөр, мал жандык ишкыбоздору, мына ушул сиздер экранда көрүп турган тетиги тай сатка коюлуп жатат. Ага, ассалам алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Амансызбы? Сатка коюп турсуз. Бул тай кандай тай бул? Кайсы жактан келди? Кана, айтыңызчы. Дончак деп коет. Дончак? Польшадан келди. А, Польшадан келгенби? Ой, бул канча жашар эми мунуңуз? 1 жаш болуп атат. 1 жаш. Тетиги номерациялары нелер булар? 2020-жылкы, ошо туулган күнү. А, Польшада жазып коет экен да, 2020-жыл төрөлгөн, датасына чейин. Ооба. Туугандар, сиздерге далилдүү мына ушул документи менен экен. Тетиги номерди көрүп атасыздарбы? 20-жылы дейт, 07 числодо төрөлүптүр. Алтын цветте. А, караңыздар, эй. Кор экен, дончактайчы. Өзүбүздүн эле Кара Суунун Телман конушунда мына мындай беде паяда эле чоңоюп, Жамбаштары, буттары. эрежеге жетип аткан тай экен. Буттарын көрүп атасыздар. Узундугуну 1 жашар, туугандар. Бул ал полторашкадан боло элек. Жамбаштары, буттары аябай узун. Кудай буюрса, кийинки жылы бир эле жыл кармап койсоңуздар, сиздерге чоң эле жылкы болуп бергидей булчу. Сонун экен. Эмнеге сатып атасыз муну? Кийинки жылы сатпайсызбы? Акча керек болуп калды. А. Стройка кылып атат элек. А, пулум болгондо мен алып коет элем ушунучу. Үйүмө алып барып, короодо эле, кадимки эле огороддо эле чоңойтупчу. Жем жейби бунуңуз? Жок, жем жебейт, ушу бедеде эле. А, жем жебейт. Жем жегендей го, семиз аябай. Кана, Дончак, келчи. Башында кашкасы бар экен мунун, а? Польшадан келген дончактай, туугандар. Охо. Ага, айтыңыз эми, мунун пулун канча деп атасыз? 100 000 деп атабыз. 100 000. Ооба. Кеми болобу? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Ооба. Уктуңуздарбы, туугандар, 100 000 дейт. Кеми бар дейт. Экрандагы номерлерге чала бериңиздер. Кара Суунун Телман конушуна келсеңиздер, өз көзүңүздөр менен деле көрүп аласыздар.